Мекенден алыста оорга кабылып, кайсыл жака барууну билбей жатасыз ба? Анда бизге кайрылыңыз. Москва шаарындагы мекендештер үчүн бардык шарттар бар. Жаңы технологиялар менен жабдылган медикал амирату клиника өз ишин баштады. Бизде уролог, хирург, травматолог, гинеколог, невропатолог, лор, терапевт, педиатр, стоматолог, дерматолог, косметолог жана УЗИ өз кызматтарын көрсөтөт. Ошондой эле бизде балдар үчүн атайын стоматолог, уролог иш алып барат. Сүннөткө тургузуу кызматы дагы бар. Жаңы технологиялар менен операциялар жасалат. Геморрой, паховая грыжа, атерома жана папиллома лазер жолу менен алынат. Тартынбай келе бериңиздер. Биздин дарек Метро Марино, улица Новочеркасский, бульвар, дом 51. WhatsApp жана байланыш номерлер +7905 752 42 84, +7905 750 49 84, +7967 108 40 84. Клиника Медикал Амир мекендештер үчүн кам көрөт. Президент Садыр Жапаров бүгүн 5 февралда Бишкекке жакын жайгашкан 73809 аскер бөлүгүн пландан тышкары текшерип келди. Бул тууралуу президенттин маалымат катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Анын айтымында мамлекет башчысы аскер кызматчыларынын кызмат өтөө шарттары жана абалы менен таанышып, командирлер жана жоокерлер менен баарлашып, аскер бөлүгүнүн материалдык техникалык базасын жакшыртуу боюнча муктаждыктарга кызыкты. Анын жыйынтыгында бир катар конкреттүү тапшырмалар берилди. Булак Кабар кежи. Журналист Ыдырыс Исаков милицияга суракка чакырылганын билдирди. Эркин журналист блогер Ыдырыс Исаков Ош шаардык ички иштер башкармалыгына суракка чакырылды. Бул тууралуу маалыматты ал өзү Азаттыкка ырастап, аны 12 чакырышканын колуна чакыруу тие электигин тактады. Исаков калгач ички иштер министрлигинен байланышкан, кийин шаардык милициянын тергөөчүсү телефон чалган. Алар журналисттин интернетте тарап жаткан видеосуна байланыштуу түшүндүрмө берүүнү талап кылышкан. Журналист өзү кеп болуп жаткан видео азыркы президент тууралуу болушу мүмкүн деп болжоп жатат. Анда Ыдырыс Исаков Садыр Жапаров камакта жаткан малдагы видеолорунун биринде сыпаттама берип сүйлөгөн. Ал видеону белгисиз адамдар кыркып, жаңылап, кайрадан TikTok жана башка социалдык түйүндөргө таратып жиберишкен. Ош шаардык милициясы Ыдырыс Исаковдун суракка чакырылышы боюнча кийинчерээк түшүндүрмө берилерин маалымдады. Ыдырыс Исаков Азаттык радиосунда бир нече жыл эмгектенип, курч материалдары жана иликтөөлөрү менен таанылган. Учурда өзүнүн аты менен YouTube порталында канал ачып, түрдүү багыттагы материалдарды чыгарып келет. Анын каналында 417 000 катталуучу бар. Булак Азаттык. Инстаграмда Жээнбековдун дарегине акарат сөз жазган жаранга өкүм чыкты. Инстаграмда мурдагы президент Сооронбай Жээнбеков жана түштүк аймактын тургундарынын дарегине акарат келтирген комментарий жазган жаранга 100 000 сом айыппул салынды. Бул тууралуу Жогорку соттун сайтында айтылат. Маалым болгондой, 2020 жылы апрель айында жаран ММК-лардын биринин Инстаграмга чыккан президент Сооронбай Жээнбеков айрым аймактарда өзгөчө кырдаалды 10 майга чейин узартуу чечимин кабыл алды аттуу жаңылыгына Жээнбеков жана түштүк аймактын тургундарынын дарегине акарат сөз жазган. Аталган иш алгач 1 май райондук сотунда каралып, 2022 жылдын 19 январында сот аны этностук, улуттук, диний же аймактар аралык кастыкты козутууга күнөөлүү деп тапкан жана 100 000 сом айыппул салган. Анан кийин ишти караган Бишкек шаардык соту райондук соттун өкүмүн өзгөртүүсүз калтырган. Былтыр 28 ноябрда иш жогорку сотто каралып, мурдагы өкүм өзгөртүүсүз калтырылган. Булак репортер кежи. Жалгыз бой энеге Ташиев тарабынан үй берилди. Жалгыз бой эне Көлбаева Гүлай мындан 3 жыл мурун жолдошунан айрылып, 4 баласы менен башпанеги жок калышкан. Турмуш тиричилик деп жүрүп, Борбор калабызга келип, 3 жыл аралыгында батирлеп жүрүшкөн. Көлбаева өткөн жылы Камчыбек Ташиевке кайрылып жардам сураган. Ал суранычы орундалып, кубанычы койнуна батпай, үйлүү болгонун айтып, ыраазычылыгын билдирип отурган убагы. Булак Сокол медиа. Саламатсыздарбы, мен Көлбаева Гүлай. Кызылтайыл өкмөтүндө ошо Спасск айылында 3 жылдан бери квартирада турабыз. Себеби 3 жыл мурун менин жолдошум Бегмат Кенжебай көзү өтүп кеткен. Мен ошо 4 балам менен
ушул калдым эле, ушул Бишкек шаарына барып, ошол жакта тирилик кылып, ошол жакта квартиралап жүргөнбүз. Мындан бир жыл мурун Ташиев камчыга кыдышайбызга кайрылуу жасаган элем. Ушул бизде үйлө кылыңыз, бизде үй жок, ушундай деп кыдышайбыз. Ушул мени жакын арада ушул үйлө кылып, төрт балабыз менен бизди сүйүндүрүп, ушундай бизди агыр көлү кылды. Чындыгында көргөнүн көзүбүзгө да ишенбей, үйлүү болдукпу деп ушинтип сүйүнүчүбүз колубузга бакпай турган убагыбыз. Жараткан эң биринчи кааларым, жаратканга чексиз шүгүр. Бул Алланын буйругу деп билем эң биринчиден. Бирок себепчи болгон Ташиев камчыга кыдышайбызга терең ыраазычылык билдирем. Өмүрү узун болсун, ден соолугу бекем болсун, алтын башы аман болсун. Бул эки дүйнөнүн бактылуулугун насип кылган болсун Алла Таалам. Мага окшогон ушу үйү жок көптөгөн инсандарды үйлүү кыла берсин. Сүйүнүп отурам, эч сүйүнүшүмдө чек жок. Ушундай инсандарга үйлүү кылып, ушулардын ак батасын алып, ак тилегин алып, башы дагыда бийик көтөрүлүп, Кыргызстаныбызга, элибизге ушу жакшы жардам кылган, бийик-бийик көтөргөн Кыргызстаныбызды ушу жакшы бир инсан боло берсин деп мен тилеп кетем. Ыраазычылык билдирем, дагыда терең ыраазычылык билдирем. Алла ыраазы болсун. Айпери Медет кызы Хорватиядагы Загреб Опен эл аралык рейтингдик мелдешинде күмүш медаль жеңди. Бул тууралуу Бириккен күрөш дүйнөсүнүн сайтында айтылат. Мелдеш 1-5 февралда Загреб шаарында өттү. Айпери Медет кызы кыз келиндер күрөшү боюнча 76 кг салмакта мелдештин 1-8 финалынан баштап күчүн сынады. Ал алгач индиялык Кирана 9 менен килем үстүнө чыгып, атаңдаштын далысын жерге басуу менен таза жеңишти камсыздады. Черек финалда кыргыз кызы канадалык Джустина Ди Стасио менен күрөшүп, анын дагы далысын жерге басып, жеңишти илип кетти. Ал эми жарым финалда Медет кызы кытайлык Жуан Банкка каршы килемге чыкты. Кармашта 2 упай артыкчылык менен келе жаткан кыргызстандык спортчу кайрадан атаңдаштын далысын басканга жетишти. Финалда Айпери Медет кызы америкалык Елена Макоетке 2-4 эсебинде утулуп, мелдештин күмүш медалын ататыды. Астанада окуучу саатты туура эмес көрүп алып, таңкы 3-тө мектепке барган. Астанада таңкы саат 3-тө мектепке барган кыздын ата-энеси жазаланды. Бул тууралуу Тенгер Ньюс Казакстан жазды. Окуя 3-чү февралга караган түнү саат 3:26 чамасында болгон. Өтүп бара жаткандар мектептин жанында турган кызды байкап, полицияга кабарлашкан. Полиция кыздын ойгонуп, сааттын жебеси 7:00 көрсөтүп турганын көрүп эле үйүнөн чыгып кеткенин аныктаган. Кыздын ата-энеси окуя тууралуу полициядан уккан, ата-эне административдик жазага тартылган. Булак сереп кежи. Балчык баскан Бишкектеги мал базар. Жарандар Жапаровко кайрылуу жолдошту. Балчык баскан мал базардын маселелерин чечип, көңүл буруну суранган кайрылуу Акылбек Жапаровтун дарегине жолдонду. Кайрылуу тартылган видеону Габаритовага окурмандар жиберген. Маалыматта видео кече 4 февралда Бишкек шаарынын Пригородной айылында тартылган айтылат. Автор Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровко кайрылып, мал базарында абалына көңүл буруу керектигин айткан. Эске салсак, буга чейин Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров атайын тапшырма берип, өлкөдөгү мал базарлардын абалын жакшыртып, жерине асфальт төшөө керектигин айткан. Ал тапшырманы аткарбагандарга карата жаза чаралары көрүлөрүндө кошумчалаган. Булак Каваритова. Акылбек Жапаровко кайрылуу жолдошту. Бишкектеги пригородный мал базары эч кандай условия жок, баттак. Элде кантип соода кылат, кантип мал алат, кыйынчылыгы эч кандай условия жок, ушуну карап койсо жакшы болот. Москва районунда тою чөптүн басы кандай болуп жатат? Бүгүн 5 февралда Чүй облусунун Москва районундагы базарда кышкы тою чөп 240 сомдон сатылып жатат. Тою чөп 10 сомго арзандаганын тургундар билдирди. Арайдын жекшемби күнү райондун борбору Беловодск айылында мал, жайма жана чөп базар болот. Учурда Беловодск айылында бир аз жамгыр жаап, айлананы туман каптап турат. Ошондой шартка карабастан кышкы тоюттун түрлөрүн унааларга жүктөгөн сатуучулар жана кардарлар да арбын. Анта бейде чөйүнүн таңгагы өткөн күндөрдөгүдөн 10 сомго арзандап 240 сомдон, саман 100-120 сомдон, ал эми жүгөрү селосунун тоннасы 5500 сомдон сатылууда дешти тургундар. Булак Турмуш кежи.